Кыргызстандын облус шаарларына коюлган лимиттер, чектөөлөр баягы ашымча менен колдонуп кетип атат. Бүгүнкү күндө переборубуз 767 миллион киловатт-час перебор менен келип атабыз. Ошон менен азыр ушул учур менен пайдаланып туруп айтып кетет элек, биздин калкыбызга биздин электро пайдаланчу компанияларыбызга үнөмдөп колдонуш керек. Үнөмдөп колдонсок, ушул лимиттерге кирсек, биз энергосистема акыштан жакшы абал менен чыгып кетебиз, эч кандай верное отключениялар болбойт. Биринчи ноябрга чейин пландаштырылган бул жылка ремонттор толугу менен аяктады. 1 ноябрдан эч кандай өчүрүүлөр жүрбөй эле. Кээ бир жерлер менен баягы аварийный болушу мүмкүн. Баягы перегрузга карата в целом мындай верное отключение болбойт.